Мен сизге кошулам. Азыркы күндө аферисттердин саны аябай көбөйдү, лохотронщиктердин саны аябай көбөйдү. Алардан алысыраак болуңуз. Бирок ошол эле учурда бир нерсени эске алыңыз: аферисттер, лохотронщиктер көпкө барып аткан жок. Эгерде сиз алардын окуясын карасаңыз, көп болсо 2 жыл, 3 жыл, 4 жылдан кийин поезд келип, алардын артынан органдар түшүп, сот иштери болуп, талашуу иштер, ызы чуу жана башкалар болуп, алар акыр аягы түрмө менен же болбосо качып кетүү менен, акыр аягы ошо менен бүтүп атат. Көп болсо 4 жыл иштешет, андан кийин тагдыры бүтүп атат. Ал эми биз болсо чыныгы, мына, реалдуу, мыйзамдуу бизнес менен алек болгондуктан, эч кимди алдабай, таза иштегендиктен, биз мына 10 жылдан ашык ушул бизнесте иштеп атабыз жана акыркы бир нече жылдан бери биз миллионербиз, көптөгөн адамдардын турмушун жакшы жакка өзгөртүүгө себепкербиз. Биздин окуучулардын арасында 200 000, 100 000, 300 000, 400 000, 500 000, 600 000 таап аткандар да бар. Булардын көпчүлүгү нолдон, эч кандай акча киргизбестен башташкан. Демек, акча киргизбесе, демек, эч кандай жоготуу жок. Акча киргизбесе, аны эмнеге алдоо керек? Демек, ушул көрсөткүчтөн эле сиз түшүнсөңүз болот, бул жерде эч кандай лохотрон жок. Ошон үчүн чыныгы лохотрондон, чыныгы мүмкүнчүлүктөрдү айырмалай билиңиз жана лохотрондордон алыс болуңуз. Бул боюнча менде Ютубта сонун видеолорум бар, көрсөңүз болот. Бирок чыныгы мүмкүнчүлүктөрдү айырмалай жана тааный билиңиз, аларды колдоно билиңиз. Колдоно билсеңиз, сиз дагы өз турмушуңузду бизге окшоп жакшы жакка өзгөртө алсаңыз болот нолдон баштап. Биздин сабактарыбыз акысыз. Эгерде мындай мүмкүнчүлүктөр сизди кызыктыруучу болсо, катталабыз, лайк басабыз жана комментарийге жазабыз.